Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Биз азыркы учурда ушул улуттук онкологияда дарыланып жатабыз. Менин кызым 17 жашта, Курбанова Айгерим, саркома оорусу менен ооруп жатат. Төртүнчү стадия деп, өпкөсүнө дагы метастаздар кетип калган. Биякта ампутация жасайбыз деп атат. Кызым жаш, ампутацияга унабай жатат. Биз түрктөрдөн эме консультация алганда, алар эме леченияны дагы башкача консультация беришти. Дагы бияктан ампутация кылдырбай эле сактап калышка шанс бар экен да. Бизде аяктан башкача эме протокол менен лечение эме кылышып атат, сунушташып атат. Биздин акча каражатыбыз жетишпейт, ал үчүн өтө көп суммадагы акча керек болот экен. Мен сиздерге кайрылат элем, эме ушул фонддорго кичине болсо дагы жардамыңыздарды аябасаңыздар, сиздерден суранабыз. Ошол кичине болсо дагы акча жыйып, ушул кызымдын бутун сактап калууга аракет кылып атабыз.